Мен айта кетсем, ушул биз билгенден, уккандан мына Эргешев Мамыр, Назиржанов Мамасал ака менен биз мына бирге ушул бийликке арызды жазып, чогуу келе жатабыз. Мен кайдыгер карабастан, ушуларга жардам катары ушу кошулуп жүгүрүп, бул айыл өкмөт башчысы Абдрахманов Акматжан деген 2002-жылдан бери иштеп келе жатат да. Арасында эми иштен кетип, тапшырып, анан 2013-жылдан буягына иштеп келе жатат да. Аябай көп мыйзам бузуулар болуп атат. Ушуну жогорку бийликке Учкоргон элинин жарандары мына жазып келе жатышат. Бишкекке тапшырдык. Ушул күнгө чейин бир кайдыгер карабастан, акыйкатка жете албай, мына бүгүн сиздерге келип отурабыз, Акипресске. Ушул телекөрүүчүлөргө, Кыргызстандын элине. Мына жаңы бийлик келди. Эми жаңы бийликтин бутактары мына район, шаар, областтык, өдөңкү бийликтерге чейин кыймылдашып, эми ушул Абдрахманов Акматжанды мыйзам чегинде, биз баары мына кагаздар бар, баары фактылар менен, жала жаап, аны жалган жашык менен каралаганыбыз жок. Баары чындыкты, баары немени айтканы келдик. 450 миңден 1 200 000ге чейин сатып атат. Мына Назиржанов Мамасал ака деген бул 30-40 жылдан бери ошо бакты өстүрүп, 100 гектардан өстүрүп өстүрүп, ушул жерди чоңойтуп койгон жеринен 100 гектардан азыр ток өтөр жерин айтсам, 2 гектар 800 сотук калган да. Ошону дагы 34 жаранга сатып берип атат 1 200 000ден. Мына эми ал акча алганда, бергенде алдында турган эмеспиз. Эл тараза да, эл туура айтат. Алдында бир кошелегу бар, Хайрулла деген, мурда Россиянын жараны болуп келген, өзү Учкоргон тургуну, түрмөдө отуруп келген. Ошол кошелегу элге сатып, азыр да мына элди коркутуп койгон үчүн биз менен дагы бир 50дөй киши келмек эле, келбей калды. Мындай да, сиздердин максатыңыздар айыл өкмөттү иштен кетиришпи же айыл өкмөттү алыш керекпи? Айыл өкмөттү иштен кетирип, ошол ката кетирген мыйзам бузууларын жерди жайына коюп, элге бериш керек кайрадан. Мына бүгүнкү күндө прокурордун, Кадамжай районунун прокурору мына сунуш берип атат. Азыр эми изилдеп, неме кылып чыгып, иштен алынсын деген. Сиз укук Анан кандай, сиз Кызыл Мен коомдук ишмер, Кызыл Кия шаарынын тургуну. Кызыл Кия шаарынын тургуну болсоңуз, Үч Коргон ал деген Кадамжай районуна караштуу болсо, Биз коңшулар жашайбыз да. Кызыкчылык болуп атабы же бир? Кызыкчылык жок. Мына Мамасали Назиржанов менен биз бир туугандай болуп, кичинебизден бирге өсүп келе жатабыз да. Эми Мына ал ука досум, мына Эргешев Мамыр деген. Эми азыр Мен кайдыгер карабастан четте калбадым, чыдабадым ушул мыйзам бузуулардычы. Кызыкчылык жок Уну немеге эч кандай. Биз илтимос кылдык, Искиттен алока кылабыз, келип кетип. Эми мына сиздерге мен кайрылганым Азыр. Азыр кайрылганым сиздерге. Азыркы күндө дагы мына жаңы бийликтин бутактары бирок кыймылдашып, жардам беришип атат. Өйдөдөн генералдык прокуратурада первый замбы, анан деме Набиев деген киши бар экен, ал дагы колдоо. Буга өзү бир мыйзам бузуулар болуп атат, бир карашыбыз керек да. Абдырахманов Акматжан деген бар жогун сатып алганмын, кыргыздар тоодо жашаш деп, тоодо эле жашашып атат. Чабай поселогу бар, 7, 8, 11ге чейин балдары бар, жери жок жүрүшөт. Мисалы, мына 34 жерди участка кылып, 7 сотиктен саткан, 1 миллиондон сатканда эле 340 миллион деп жүрөт. Областной прокуратура, администрация бизди даже иштемей койбойт. Nimaga? Uni u yerda поддержка si katta, puli boradi, qayerga keladi, mana shunaqa qilib ish qilyapti. Buni nimaga qizilqiyalik bizda qilsang, qizilqiyalik, biz uchqo'rg'onlik, chavay, biz demaymiz. Biz buni ham tug'andari Uchqo'rg'onda ko'p. Улуттар Биздики ham аралык ko'p. Бизде мындай конфликт неме жок да, бирок ушундай кете берсе, ошого алып келет да. Азыр жаштар дагы чыгып атат. Эгер ушуну деме кылбаса, биз өзү эле тажик жарандары. Кыргыздар эмес, тажик жарандары. Биз иштен алып Hammasi бир мыйзамдуулукка алып келбесе, tug'ani. Чыгабыз деп жатат. Hech kim unga qarama qarshi kelmayapti. Nimaga? Bir jag'i tug'an bo'ladi, bir jag'i o'rtoq bo'ladi. Biz chiqdik, хватит u tug'ani. Mana shu prezidentni almashtirish oson ekan. 2 kunda prezident ketdi. Buni уже 10 yildan beri aytyapti. Анан Xohlaganini qiladi. Азыр анан мындай да, баягы «Свадьба Малиновка» кинону көргөнсүңөр го. Опять власть меняется деп кепкасын алмаштырат, дагы эле кайра ошол да. Kishilardan Sheratov Oljoy degan murda Qiziqada ko'rkan ishlagan, taniyman men. Birov u hech Uchqo'rg'onga tegishasi yo'q kishi. Анан Назиржанов Мамасалы деген kishi meni bir tug'an jezdam bo'ladi. Men 1964-yili tug'ilganman. Анан 62-yil ejam bor, 1960-yil Kamila degan ejamning kuyovi bo'ladi, bir tug'an jezdam. Бул Кыргыз Республиканын өкмөтүнүн токтому менен 2013-жыл февраль айында 12 гектар жер трансформация болгон. Бак, көп жылдык бак дарактар элге берилсин деп трансформация болгон. А ол Назыржановдун ижарага алган жеринин мөөнөтү 2015-жыл түгөнүшү керек болчу. Ошол 2015-жыл ошо жер ижаранын мөөнөтү бүткөндөн кийин ошол айыл кеңештин, депутаттардын, анан комиссиянын чечими менен ошо кезектеги адамдарга ошо жер бөлүнүп берилген. Ошондон бери, 2016-жылдан бери бул жерде барбаган. Бул акипресске, билбейм, бешинчи, алтынчы жолу барышы да буларда. Ар кичине мындай төңкөрүш, бир нерсе болгондо, булар ошондой кылып уюштурушуп барышат. Анан булар кечээ ушул Кадамжайдын прокуратурасынын билдирмеси келди, кызматтан алынсын деп, бирок кызматтан алынбай атат деп ошентип бир кагаз көтөрүп келишти да. Ал боюнча кандай? Ол мен дагы өткөндө райондун аким милдетин аткарып чакырган экен. Барсам, Кадамжай район прокуратурасы сунуш берилген экен, ошол карасын деген, айыл кеңештин депутаттарынын эмесинде, сессияда. Эми сессия болсо карашат. Ол тиги жазган дооматтарын келип Баткен обл администрациядан, прокуратурадан текшерип кетишкен, бирөө дагы далилденген жок да.